Эфирде улантабыз, студиябызда кызыктуу коногубуз келип калган чагы. Шахмат боюнча дүйнөлүк чемпион Роза Шакирова. Саламатсыңарбы? Шахматсыз деп айтат экенбиз. Окумуш шахматты билем да мен. Шахмат ойнойсуз. Шашки боюнча десек, андан да мында эң акыркы жолу калып калам да мен. Кандайсыз? Жакшы, байрамыңыз менен келе жаткан. Силердин да майрамыңар менен өтө кубанычтамын. Ушул майрам астында мени чакырганыңар үчүн. Жаңы жылды кантип тосоюн деп атасыздар анан? Буюрса, быйылкы жылы эч жерден эчтеке албай эле үйдө тууган уруктарды чакыралы деп ошого пландаштырып дайындап жүрөбүз. Жаңы жылды жакшы тосолу деп. 21-и кайда болосуз, эмне кыласыз? Үйдө болом, Кудай буюрса. Түштө тууган уруктарды көчөгө алып чыгып, майрам болгон жерлерге алып барып, эми жана биз көп кабаттуу үйдө жашагандыктан сүмөлөк жасай албайбыз да. Сүмөлөк жасаган жерлерге барып, сүмөлөк оступ, анан үйгө келебиз. Сиз жогоруда айтып калдыңыз, биринчи ирет үйгө конок чакырып атам мына ушул майрамда деп. Үйдө болбой калчум да. Жыл сайын эле 21-инде заказ алып, башка жактарга кыдырып кетчим да. А чакыруулар болуп калса кантесиз? Жок, чакыруулар болду. Бирок эми мага бир туугандар кайын журтум биринчи жолу келет да, эми майрам күнүчү. Жаңы жылда алар өзүнүн үй бүлөсү менен тосуп ушундай болчу да. Быйыл ушул жолдошумун суранычы боюнча биздин үйдө чогуу отурган болду. Эң сонун, анан кандай даярданып атасыз? Дайындаган борсокту жакшы билем жасаганды. Сүмөлөктү тууган уруктардан алып келебиз. Анан калган салат, дасторконго коюлчу нерселердин баарын ушул курбу кыздарыман сурап атам, кантип жасайт, кантип жасайт деп. Азыр 3-4 салатты жазып алгам, жасайм ошолорду. Сиз башка айымдарга окшобой бул ирет баардык тамак ашты өзүңүз жасайын деп чечтиңизби, же болбосо ашпозчулардын жардамына да кайрылып каласызбы? Жок, себеби биздин курбуларым ичинен ашпозчулары да бар. Баары бар да. Анан аларды алып келгенде болбойт, сурап туруп эле жазып алтам. Анан азыр интернет деген бар, карап туруп эле жазагангачы. Эми бир 100 ашык адам келсе анда чакырышым мүмкүн. Бирок үйүм да аябай кичинекей да. 100 адам чакыра албайт болушум керек. Эми ашып кетсе бир 15 киши келет. Өзүм эле дайындадым. Сиз кожойке катары Роза Шакирова үйүндө кандай кожойке? Негизи биз социалдык тармактардан байкап калабыз. Мисалы, дайыма иште жүргөн жылдыз айымдар үйүн жыйнаганга убактысы жок. Анан атайын үй жыйнагычтар чакырып үйүн жыйнатып коет дегендей. Кирин атайын бир жака апарып химчисткадан таштап коет. Сизге таанышпы ушундай көрүнүш? Мен Кудайга шүгүр үйдө сиңдилерим бар. Мен өзүм бир айда бир жолу илхом келет үй жыйганга. Бирок 3 күн жыйам, жыйсам аябай. Бирок үйгө анча жокмун. Эмиректердин баары алмашат ордуна? Алмашат. Бирок сиңдилерим бар үйдө. Мен айттырбай эле жасайт баарын. А мен болсо көчөдө жүрөм. Жыргап коем. Акыркы жолу качан сүмөлөк жасадыңыз эле? Кайда? Мен жасаган эмесмин, бирок былтыр Азизанын үйүндө сүмөлөк жасаганбыз. Азизанын үйүндө сүмөлөк жасап 2 күн майрам болгон. Ошо өзүм жасай элекмин. Эгер каада салт боюнча аластайт эмеспи, арчат өтөтүп ушундай учурлар болду беле сизде, же ушундай сунуш болсо калат белеңиз? Той пойго барыппы? Жок, негизи үйлөрдөн майрамдарда. Жок, мен дайыма эле үйүмдү аластап турам өзүм. Арчатып өтүп, эрте менен эрте терезелерин бүт баарын ачып, себеби апам Раматылга айтып калчу эле. Эрте менен эрте туруп эшигиңди ачып койсоң ырыскы келет депчи. Эшиктерди ачкандан кийин сөзсүз түрдө арчатып өтүп аластайм. Анан мени кээде күлүп калат, сен деген Ош базарына барып иштей албайсыңбы депчи. Анан мен айтам, мен деген медакадемияда 6-курста апаптологияны бүткөм депчи. Кринологияны бүткөм деп. Сөзсүз түрдө аластайм үйдү. Күнүнө аластап турам. Күнүгө? Күнүнө аластайм. 21-ден сырткары деле? Жок, күн сайын бизде андай. Арчанын жакшы көрөбүз. Таластан атайын арча келет. Үйдө микробтор таптакыр жок турбайбы? Жок, эми бардыр, эми мен просто кээде жагымсыз чыттар пайда болгондо сөзсүз түрдө аластап турам да. Эң сонун. Эмне жаңылыктар болуп атат? Ой, жаңылыкчы. Жаңылыктар көп жаңылыгым бар. Биринчи июнда балдар күнүнө карата концерт берейин деп аткам. Андан сырткары азыр жана ырчылардыкы бүт эле ушул да, жаңырларды мына бүгүн да силерге жаңыр алып келгем. Жана ырчылардын көбү азыр
тойго карата ыр чыгарып калбады. Суу кайсыл жакка акса, ошол жакка агышын керек да. Мен деле ошол элдин катарын толуктап, жакшынакай тойго ылайыктуу, сахнага ылайыктуу ырларды жаздыруптам. Ырлар деп калдыңыз, курбуларыңыз дагы айта берет да, Роза ушул элдин табитине жараша ырлар деле таап алат депчи. Анан сиз ушул нерсеге негизи бул нерсе тууралуу айткансыз, бирок бир нерсени суроого калтырам да. Кризис болгон учур болобу сизде мындай таптакыр ыр чыкпай же ыр таппай калган учурлар? Болот сөз түрдө. Мен бирөөнүн жакшы ырын угуп калсам, ичим күйөт да айбайчы. Эмнеге мен мурун ушуну уккан жокмун депчи. Себеби атаандаштык, анан эме болбосо адам өспөйт да. Анан архивди казып баштайм жана китеп бар го, ырлар жыйнагы. Алар баарын кээде сурайм улуу муундардан, могу ырын оону кандай эле сөзү тааныш болот, кээде оону тааныш болот. Сурап туруп анан ырдайын деп аттым эле десе, жок, бирөө ырдайт экен дейм да. Деп туруп анан өзүм ырдап коем да. Бирок эми иштесең тиштейсиң дегенде ыр тарабынан көп изденем. Ал эми ыр жаздырууда мисалы азыр бул көнүмүш адатка айланып бара жаткандай сезим калат. Музыкасы шөкөттөлгөн, музыкасы угумдуу, жагымдуу болсо текстке көңүл карабай эле, же болбосо текстин өзү эле жасап алган учурлар болот да. Сиз текстке көңүл бурасызбы? Мааниси сиз үчүн жана убакыт өткөн сайын, возраст сайын мындай өзүңө ылайыктуу көйнөк тигип каласың дегендей эле өзүңө ылайыктуу ырларды дайсың да. Мен мисалы үчүн сөзүн аябай маани берем. Кээде оон азыр өзүм оон да чыгарам да, оон чыгарып акындарга берсем мындай сүйүү тууралуу жазат. Сонун сөз, бирок ал мага болбойт да. Себеби менин жолдошум бар, үй бүлөм бар, бала чакам бар. Мен сени алыстан сүйүп жүрөм деген сөздөрүм уже мага жарашпайт да. Мага жарашат үй бүлөңдү даттаган, же болбосо менин сүйүүм күчтүү дегендей. Ошолорго көп көңүл бурам, бирок өтө көңүл бурган чакта деле жана акындын илхому келип аябай жүрөгүнөн жазат да. Кой жүрөгүнөн жазыткандан кийин эми бул менин өмүр баяныма байланыштуу болбосо да ырдайын деп кээде ырдаган күндөр болот. Анан ал ырды көрөрмандарыңыз уккандан соң Роза деген ушундай болуп калыптыр деп ойлоп сизге кайрылып кат жазган учурлар кездешеби? Сен ырынды уктум мисалы, ушундайбы чындыгында эле деп. Мен үйүмдө жана эң чоң агамдын кызы, эки кызы жашайт да, анын бир кызы мага окшош, балама да окшош да. Анан мен жакында эле кызыма деген ыр жаратып, ой ырдап калганда сиздин кызыңыз турбайбы деп кат жазышты да. Анан биз ишенбей жүргөнбүз, көрсө сиздин эле кызыңыз экен депчи. Мен мактанып жок дебейм да, анан кудайым кыз берсин мага да, кыз төрөп алайын деп ырдап чыктым депчи. Розажа, сизге мындай сунуш болуп атат да, азыр жаштар көптүр хип хоп ырларды угуп атпайбы, рэп, хип хоп, рок депчи. Сиздин ушул стилиңизге бир аз хип хоп рэп аралаштырса кандай болот? Буну да ойлондук. Ошол азыр жаңырлардын арасында бар. Бар. Бирок мен эми окубайм, рэп окубайм. Бирок рэпке жакыныраак бир мындай сүйлөп эле ырдадым да. Анан рэпте Айнураны Жазидан ырдат айтат. Эми алар мага караганда жакшыраак да. Может жарашып калабы дейм да. Демек угалабыз жакында. Кудай буюрса ооба. Резонанс кандай болот деп атасыз? Эл кандай болот? Эми ушунча жылдан бери чогулткан абройубузду бир күндө төгүп салабызбы же кайра аброй жыйнайбызбы билбейбиз, иши кылса көрөлү дедик да. Эми бир эле нукта кете бербей бир көрөлү деп үчөөбүз чечтик ошону. А жалгыз ырдагандан уялам да. Ооба. Болбой калыптыр десе үчөөбүз уят болсок үчөөбүз болобу деп. Негизи биз көп ырчылардан сурайбыз да, атаандаштык тууралуу сураганда баардыгы эле момун боло эле, жок бизде атаандаштык жок, биз деген баардыгыбыз ушундайбыз деп мындай ушундай түрдө жооп берет да. Бирок тирүү жан болгондон кийин чындыгында эле атаандаштык болот. Мисалы алып баруучулардын арасында Расул Экөөздүн ортосунда жана мисалы бүгүн кофе мисал деген сиз кандай көз караштасыз жана кимди атаандаш деп кабыл аласыз? Мен бүт эле ырчыларды атаандаштарым, себеби бир чөйрөдө жүргөндөн кийин. Атаандаштык болбосо ырчылар өспөйт. Мисалы үчүн мына жакында эле мен эми атын атабай эле кетейин, бир аябай сонун ыр уктум да. Сонун ыр угуп уялбай эле чалдым. Автору ким депчи. Мага өлө ыр жакты. Авторун айттым, мен дагы ошол авторго ыр заказ бердим. Ошондой болсун, эми оон аябай окшош эмес, ошондой стилде болсун депчи.
Анан ичиңен эле күйүп жүрөргөн керек жок эми. Кээде айтса бетин эле айтыш керек. Ырың жактымы, каяктан алдың деп элечи. Анан билбейм, атаандаштык жок деген туура эмес. Ырчылар канча ырчы барбыз? 500-600 той болуш керек. Ошолор баар бирибизге атаандашбыз да. Сиз атаандаштар жоктой эле жооп берип койдуңуз. Жок, эми сиз эч кимди атаандаш көрбөйсүз. Баарын жакшы көрөт экенсиз. Айткан жоксуз да эч кимди деп эле. Кыйнай берел. Көн, азыр айтпайм да. Кеттеси күнү Instagram'да уруштар. Ооруп калыптырмын э. Бирок чындыгында ачык айкын жооп болду. Ооба. Хип-хоп биз сизге сунуш берип алып, өзүм бир башкача болуп кеттим. Элестете албай атам сиздин стилиңизди. Эми көрөбүз ыр жаралып бүтсүн, бирок аранжировкасын жасаган бала дагы жарышпай калса анан эже кандай болот деп ойлонутат да. Ойлонбо дедим вообще. Хит болсо хит болду, ит болсо ит болду да. Муну дагы көрүшүбүз керек. Анан бир суроо дагы, чет тилде ырдайм дегендер ойдо келсе керек. Бул сунуш менин бир туугандарыман көп болот да, эже орус чардаңыз. Англис чырдаңыз дей берет да. Отуруңуз, жаттаңыз, үйдө бошсуз, кээде сотка ойнобой. Бир нормальный, жакшы уровеньге чыга турган ыр жаттабайсызбы дейт. Ойлонуп көрсөм, эми кичинекей кезде жакшы окуган эмесмин да англиски дейт. Такыр тилим келбейт да. Обязной бача эле англиски. Вообще эле жок. Мындай билем, мен атым мындай, мен могу жерде жашайм дегендерди эле билем да. Бирок эми аракет кылсаң баары эле болот болуш керек. Балким хип-хоптон кийин ойлонуп көрөсүз анда. Билбейм аны. Сөз бере албайм. Эң сонун. Бирок аракет кылабыз. Анда азыр биздин интервьюбузга өтүп бериңиз. Козголоч чыгарманыбыздан сурааналы. Сизге чоң рахмат келип бергениңизге. Вау, мына ушундай жакын карада буйруса шоу биздин чөйрөсүнө дагы бир резонансты күтүп алат экенбиз. Роза Шакирова эжекебиздин хип-хоп стиль чынында кандай болот экен? Ооба. Мыкты деңгээлде болуш керек, бирок азырынча келиңиздер, жакшы бир чыгармалардан Роза экебиз сиздерге аткарып берсин. Ал эми келе жаткан байланыштар менен дагы бир жолу сиздерди куттуктайбыз. Бүгүн биз Норус тууралуу теманы алкаганда кеп салып жатабыз. Анда музыкага кезек. Çasın keremedir.